Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25-июнь 2025-жыл. Мына экранда турган ушул жалпы саны 17 баш, ичинен 16 ургаачы козу жана бир козу кочкор сатылат. Эне бала дагы бар. Жалпы саны 18 баш. Карап көрүңүздөр, энесинен ажырады бул козулар. Ургаачылары 16 баш. Туугандар, карап көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо, ээсине чалып, баасын келишип алсаңыздар болот. Видеого лайктан тырс басып көрүңүздөр. Мына ушул козулар алда маалымат берет. Чүй облусу, Сокулук району, Гавриловка айылында турат ушул козулар. Барып көрүп алам деген бир туугандарга мына ушул адрес боюнча барсаңыздар болот. Номерлерин коебуз, ал жагын сүйлөшүп, келишип. Мынакей, чоң чоң болуп калган козулар экен, туугандар. Линиялары бар козу кочкордуку. Туугандар, караңыздар, энесинен ажыраптыр бул козулар энелеринен. Карап көрүңүздөр, ичинен бир кой бар козулуу, калгандары могу козулар. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Ушу козулар сатылат. 17 козу, бир кой бар, бир козулуу кой бар арасында. Тетигинин энеси бар. Мынау ошо мынау кыркылган аркы мончогу бар. Ушу тетиги козунун энеси, ошо эне бала. 17 козу, бир кой. Так, ошондо 17си ургачы, бир козу кочкор бар арасында. 16 ургачы козу, бир кой, бир эркек козу. 3,5 ай, 4 айлык козулар. Экөө гана эмне жерден бери где то бир 6 айлык козулар. Мына кыркылган, анан наркы чекедеги. Калган возрасты бүт эле 3-4 айлык козулар. Сатылат. Общий торговый база 26 миң сомдон. Чык бияка, эй. Куш. Айда. Эй. Айдап койчу мына жака өйдө. Айда бери. Чап. Айдай бер кене. Мен жака айдай бер. А? Айдай бер. Болду, болду, тумар. Ургач. Энелеринен бөлүнүп бакырып атат. Сатылат. Круговой 26 миңге. Козу кочкор бар, аябай жакшы. Карзай 2 линия. Мына. Айда. Кош. Адрес Сокулук. Гавриловкада.